Эми мындайча айтканда мен депутат боломбу, блогер боломбу, журналист боломбу, мен ар дайым элдин талабын коргоп келгем и коргой берем. Ал мен жанагы айтып кетпеди, этика боюнча, кийингеним боюнча. Эми туугандар, мен деле кээ бир жерлерде макулмун. Бирок тилекке каршы эгер мен өзүмдүн мыйзамым менен колдонуп эгер иштебесем, анда иштей албайт экен бул жердечи. Мен ошондой кылып иштеп, ошол мыйзамды алып чыгып, ошол мыйзамды көрсөтүп, ошол Нисахарда кандай болсо, Нисахарда да силер билесиңер, мен журналисттин жанагы беренесин чыгаргам, ошондой эле бул жерде да жогорку кеңеште да менин мыйзам бар. Я должен быть принят должностными лицами дегенчи. Бул мыйзамды биз жазып чыктык, видеодо көргөнсүңөр. Ошол себептен мен бүт колумдагы бар мыйзамдарды колдонуп, мен элимдин укугун коргойм. Анан эми калганы мен сүйлөгөн сөзүм боюнча, мен кылган иш-аракеттерим боюнча, мен кийинген кийимим боюнча эч ким мага комментарий бере албайт. Ал чындык нерсе. Анткени мен силердин деле кийип жүргөн кийимиңерге көңүл бурбай элем, туурабы? Ошондой эле. Демек, министрдин отставкасы тиякта эмне болду барганда? Видеодо көрүп атпайсыңарбы? Мен телефон доверияга кайра чалып атам. Ар кайсы телефондордон чалдым, телефон довериягачы. Эмнеге килейген Министерство образования, билим берүү министерствосы, килейген билим берүү министерствосунун министри чыгып туруп, телефон доверия ушул деп туруп, анан ал телефон доверия көрдүңөр видеодо, кимде экени белгисиз. Кийим алып барып атат ал телефон доверияны. Эмнеге телефон доверияны ошончо элдин үмүтүн немет туруп, телефон доверияны берип коюшат, ал иштебесе. Демек, министрдин отставкасы талап кыласыз, жогоруда айтып өттүңүз, ошону кылыңыз. Албетте кылабыз. Бир эле инцидентке байланыштуу же буга чейинки дагы? Мен ойлойм, ушул эле инцидент жетет депчи. Анткени министр ошол окуучулардын, ошол ата-энелердин алдында жоопту. Мындай нерсени министр кылганга акысы жок. Телефон доверия деп туруп, ушул телефонго чалгыла, мен ушул телефондо байланыштам деп туруп, ал телефонго жооп бербей койгон. Эми өзүңөр эле билесиңер. Бул туура эмес нерсе, бул туура эмес көрүнүш. Мен журналист маалында дагы, депутат болгон маалында дагы бүт адамдарга жооп бергенге аракет кылам. Анткени мен ошон үчүн бергем, аманат кылып бергем мен өзүмдүн телефонумду. Мына мага жазылган, мага чалган, мен силерге жооп бергенге аракет кылам деп. Анан кийин андай популисттик жөнүндө монтип Кыргызстандын баарына телефон доверияны көрсөтүп коюп туруп, анан кийин жооп бербей койгон. Министерство немеге барсам, билим берүү министерствосуна видеодон көрбөдүңөрбү? Билбейт телефон каякта экенин. Кана телефон, кайсы жерде десем билбейт. Сиз барганда кеңешме болуп аткан бекен жерде? Ооба, болуп аткан болчу. Мен кеңешме бүт күчөктү ошол жерде күтүп турдум. Бүгүн видео опровержение чыгат, менде бар видео. Биз ошол жерде күтүп атканыбыз бүгүн видео опровержение чыгат. Ошондо жанагы адамдар Эрулан сүзө кирди, түртүп кирди, тебелеп кирди. Бул ар дайым менин артыман келаткан сөздөр да. Мен эч качан эч жерде сүзө кирбейм. Мен мыйзамга ылайык кирем кирген жериме и колуман келишинче күтүп турганга аракет кылам. Бирок адам күтүп атат, адам мындай сылык мамиле көрсөтүп атат деп туруп эле жанагындай иштерди кылып кабинетке кирип кайра чыгып 15 кирип 16 чыгып концерт көрсөткөн бул туура эмес нерсе. Депутат элдин суроосу менен келет. Министерство болобу, каяка болот, кайсы жерге барат, депутат элдин суроосу менен барат. Мен аяка өзүмдүн суроом менен барган жокмун, мен аяка өзүмө эчтеке сураган жокмун. Мен элдин талабы менен ошол жерге баргам. Рахмат.